Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөрү! Мына бүгүн биз Кадамжайда, Кадамжай, Баткен областынын Кадамжай районунун Кадамжай шаары. Мынакей, Жолдошбек Мамажанов ак сарайынын алдында турабыз. Бул жерде биздин аугандарга, үч муунга арналган Ауган, Баткен жана Улуу Ата Мекени согуштун катышуучуларынын эмесинде турабыз. Бул жерде азыр, мынакей, суу канал менен азыр эме болгон, бирге болгон, азыр тазалык болуп, ушулар мына келип, биздин аугандардын эмесинде турушуп, мынакей, өздөрүнүн эмеси боюнча, суу каналынын жетекчисинин эмеси боюнча, инициативасы боюнча эме көтөрүп, мынтип азыр баары тазалашып, дагы жерлерди чабып, бул жерге биз дагы гүл эгебиз дешип, биз ушу үч муундун балдарыбыз, ушуларга эме кылабыз дешип, мынакей, өздөрүнүн бизге суу каналынын жетекчисинин эмеси боюнча бизге жардам кылышып ататтар. Рахмат ошо жетекчиге, молодец. Мынакей, көрүп турасыздар баардыгын. Буларды, мисалы үчүн, айтып эм кылдыра албайсың эгер башка адамдардычы. Рахмат ушуларга, ушунчалык бизди эстешип. Биякта биздин аугандардын бульвары бар, мынакей, көрүп турасыздар. Бул жерде биздин 21 баатыр ауганда курман болгондор, ар бир курман болгон баатырларга бирден ушундай арча эгилген. Арчалар, мынакей, көктөп, ушунчалык даражага жетип калды. Калгандарына мына жигиттер, мына биздин эжелерибиз, карындаштарыбыз, акаларыбыз ушинтип бизге жардам кылып, колун көтөрүп кой, укам, анакей, көрдүңөрбү? Монтип, мына, рахмат ушуларга. Дагы бир жолу алкыш айтабыз. Кудайым ушуларга күч кубатты берсин, иштерге ийгилик. Рахмат ушуларга. Мынакей, көрүп туруп, мен өзүмчө жүрөгүм толкунданып кетип атат менин. Рахмат ушуларга, айныкса мына жетекчи, суу каналынын эмесиге, Саттар акеге рахмат да. Ука, сен дагы кол көтөрүп кой. Мына ушул укам жакшы. Мынакей, мына ушул неме боюнча ушулар неме кылып келген. Булардын азыр мастери. Ука, ким эле сен, немең, өзүңдү тааныштырып кет. Мен ушу суу канал ишканасынын мастери болом. Тазалык экөө биргеликте азыр тазалыкта мастер болуп иштеп атам. Мынабу биздин Афганстан курман болгон баатырлардын алып эстелик курулган мына жерге. Эмесини, территориясын тазалап, иш жүргүзүп атабыз азыр. Рахмат. Курман болгондорго. Буга ким демилгечи болду, буга? Ооба, демилгечи биздин жетекчибиз Абсаттар Абдрахманов деген киши бар. Ошол киши демилгеси менен ушинтип тазалоо иштерин жүргүзүп атабыз. Рахмат, рахмат, молодец. Рахмат, акалар, укалар, эжелер, карындаштар, рахмат сиздерге. Кудайым сиздерге жакшылык күндөрүн берсин илайым, өмүрүңүздөр узун, ден соолугуңуздар чың болсун илайым.